Эртеси ишке барган жокмун. Гүлбарчын эжем экөөбүз милицияканада жүрдүк. Саат 11-лерде сотко алып барып, сот 2 айдан кийин 18-ге чыгат экен. Туруктуу регистрациясы жок. Башка өлкөнүн жараны болсо, үй камагына чыгарсак, эртең кетип калышы мүмкүн деп, мени ботодой боздотуп, сиңдимди сотко чейин жашы жетелектердин СИЗОсунда камалат деп, сиңдимди 2 аялдын коштоосунда соттон алып чыгып кетишти. Эгер жашаган жеринде регистрация болгондо, үй камагына чыкса болот эле деп түшүндүрүштү. Сиңдимди алып кетип атканда зар какшап ыйлап калдым. О, Кудай, энеден эрте ажыраттың. Өгөй эненин таягынан чыга албаган 2 инимди аясаң болбойт беле? Алар бизди муңдуу көздөр менен узатып калышпады беле? 2 инимди ойлоп, сыздап жүргөндө, сиңдимдин азабын мага көрсөтпөсөң, эмне деп эшикке чыгып, жер муштап ыйлап атам. Болду, эми бешинесинде бар экен, адвокат алабыз деп, Гүлбарчын эжем мени үйгө алып келди. Үйгө келип атама чалып айтайын деп чалсам, телефону өчүк. Чоң апама чалайын. Абама айтсам, атама айтар деп чалсам, чоң апамдар уккан экен. Айбарчын эжем баарын төкпөй чачпай айтып бериптир. Бирок алар сот чыгарып калар деп атаңа айта элекпиз деди. Атамын телефону өчүк. Үйүңүзгө чакыртыңыз, мен 1 сааттан кийин чалам дедим. 1 саатка жетпей атам өзү чалып калды. Нурзат кызым, тынчылыкпы? Мени тез байланышсын депсиң. Телефонумдун зарядка сайган жери иштебей калып, заряды жок эле деди. Атам эч нерседен бейкапар. Ата, өзүмүздү карманың. Айзат камалып калды дедим. Эмне дейсиң? Ким камалат? Эмнеге камалат түшүндүрүп айтчы? Деди байкуш атам үнү калдырап. Ата, 2 айга эле. Кабатыр болбоң, жалган жала менен. Сот 2 ай ушинтип жазалайт экен. 2 айдан кийин чыгат. Мирзат, Изаттар жакшыбы? Дедим кабатырланган атамды жооштуп. Кызым, жашырбай айт, эмне болду дегенде, баарын төкпөй чачпай айтып берүүгө туура келди. Кызым, биз бай жашабасак да, силер уурулук кылган эмессиңер. Кандай сот ал жаш кызды камагдай? Таалай ким ал? Москвага барып, өзүм өлтүрүп келем. Айланайын кыздарым-ай. Ушул күндөрдө башыңарда бар беле? Деп атам бечара ыйлап жиберди. Ата, өзүңүздү кармаң. Инилерими жакшы караң. Мен Айзатты 2 айда чыгарып алам. Бул жакта мыйзам такыр башкача экен. Кабатыр болбоң деп 1 сааттай сүйлөшүп, атамды эптеп жооштум. Гүлбарчын эжем тааныштарына чалып адвокат издей баштады. Ар ким ар нерсе дейт. Эмне кыларымды билбей, күчүмдү ыйдан чыгарам. Кычагандай менеджерди чалып, эртең ишке чык, болбосо иштен айдайм деди. Гүлбарчын эжем менен акылдашып, иштен чыгып, түнкү иш издей турган болдум. Сен кечке иште болсоң, мен мынтип бүгүн эртең төрөйүн деп атсам, Айзаттын артынан ким чуркайт дегенди туура көрдүм. Эртең ишке барып, иштен арыз жазып чыгып, андан ары Гүлбарчын эжем тапкан адвокатка эжем экөөбүз жолугуп келебиз деген чечимге келдик. Бир убакта телефонум шыңырап калды. Ким экен деп карасам, Таалайдын номери. Эже, мына акмак чалып атат, деп эжеме телефонду көрсөтсөм, көтөрчү эмне дейт экен? Балким Насипа менен сүйлөшүп, Айзатты чыгарып калар деди. Канчалык кылган кылыгына сүйлөшкүн келбесе да, сиңдим чыгып калар деген ойдо телефонду көтөрдүм. Алло, Нурзат, мени жаман көрүп атсаң да, мени укчу деген акмак Таалайдын үнүн уккуң келбесе да, арга жок угайынчы деп кулак төшөп калдым. Нурзат, мага капа болбо. Мен Насипадан коркконуман мойнума албай койгон жокмун. Айзатты мен жанымдан артык көрөмүн. Эгер Айзаттын баласы меники десем, ал 18-ге чыга элек үчүн мен да камалып кетет элем. Анда Айзатты ким чыгарып алат эле? Мен Айзатты чыгарып алуу үчүн айла жок ушундай кылдым. Масипа атай өчөш кылганын билбей турам. Акчасын жоготпогонун деле билем. Масипа мени жакшы көрөт. Мени жоготкусу келбейт. Ал мени кечирген, бирок Айзат менен кетип калат деп атай кылды. Мен өзүм акча таап адвокат табам. Мен деле кыйынчылык көрүп чогойгонмун. Айзат менен төрөлө элек баламдын кыйналганын каалабайм дегенде, андан ары сүйлөгөнүн уккум келбеди. Мен сенин сөзүңдү уктум. Эми сен мени угуп тур. Сен эч качан кыйналган эмессиң. Кыйынчылык көргөн адам сендей болбойт. Сен акчасы бар аялдын этегине жабышып, сен башкадан эмес, өзүмдөн өзүң коркосуң деп Таалайды уруша баштасам, менден сөз талашып, жакшына сүйлөсөң деп мага акыл үйрөтүп коет. Сен мага акыл үйрөткүчө, менин сөзүмдү аягына чейин ук. Уккуң келбесе чалба дедим Таалайга кыйкырып. Сүйлө, макул угуп атам, деди Таалай телефонду өчүргүсү келбей. Сен менин сиңдимди пайдаландың. Апасы жок жетим, коргоп алар эч кимси жок деп кордогонуң аз келгенсип,
Мынтип көз көрнү камап коет деп түрмөдөн коркуп аялыңдын этегине кире качтың. Айзат кыз болсо да сенден айырмаланып бейкүнөө түрмөгө түштү. Сен биздин эмне максат менен келгенибизди, эки инимин өгөй энеден таяк жейт экенин да билет элең. Үйүбүз жок экенин билип, Айзатка атаңа үй алып берем деп алдап максатыңа жеттиң. Сенин бир сом акчаң керек эмес. Эгер Кудайдан корксоң, насипаңы көндүр. Менин сиңдимди чыгарып бер. 1 саат да Москвада турбайт. Чыгаар менен үйгө бетет. Суранам, сиңдимди чыгарып бергиле деп ыйладым. Макул, мен Насипа менен сүйлөшүп, жалдырап көндүрүп, арызын алдырам. Эртең алып барам, сага сөз берем деген таалайдан макул эртең ишинейин деп урушпай турайын. Сиңдим чыгып калса болду деп жакшы сүйлөп телефонду өчүрдүм. Эртеси эрте туруп ишке бардым. Кетип жатсам, атам чоң апамдын телефонунан чалып калды. Атама таалай менен сүйлөшкөнүмдү айтып, бүгүн бир болсо чылып калар, арыз жазган адам арызын алат, кеч чалын деп атама айтып ишке кирдим. Иштен чыгам десем, менеджер 2 жума иштеп бересиң, болбосо айлыгыңды бербейм деди эле. Бербесең бербе, мен иштей албайм деп кетип калдым. Мен иште калсам Айзаттан ким кабар алат? Кокус Айзат бүгүн чыгып калса, мен иште жүргөнүм болбойт. Андан көрө айлык албай койгонум жакшы деп ойлодум. Таалай кантип алдаган билбейм. Насипаны тергөөчүгө алып барды. Тергөөчү кечээ жарашып алгыла десем көнбөдүңөр. Кылмыш иш ачылып калган. 1000 жолу кечирдим деп жазсаң да, баары бир соту болот дептир. Мага таалай чалып ушуларды айтканда, таалай эми чалба. Насипа экөөңүн жазаң Аллах берсин. Эң жаман күндөрүңөрдө бизди эстеп койгула дедим да, телефонду өчүрүп салдым. Атама кабарын билдирип коеюн деп, телефону бузук экенин эстеп, чоң апама чалып, атам келсе мага чалсын деп айтып коюп. Гүлбарчын эжем экөөбүз жолугуп, Антон Юрьевич деген адвокатты сүйлөшүп келдик. Эмнегедир атам чалбайт. Чоң апама, атам айттыңыз беле деп чалсам, атаң бая эле жакшы эле. Бир паста эмне болду билбейм. Эсин жоготуп реанимацияда экен. Абаң атаңын жанында болот бүгүн деди. Реанимацияда? Эмне болду атама? 2 саат мурда жакшы эле го деп коркуп кетип кыйкырып жибердим. Кандайча атам реанимацияда болот? 2 саат мурда жакшына сүйлөштүм эле чоң апа. Жашырбай айтыңчы, эмне болду деп кайра сурадым. Нурзат, атаң кант диабет менен ооруйт турбайбы? Аны өзү да билбеген окшойт. Сени менен сүйлөшкөндөн кийин көп өтпөй эсин жоготту. Коркуп кетип абаң. Мен Сайпи үчөөбүз ооруканага алып барсак, сахары 30дан ашып кеткен окшойт. Дароо эле реанимацияга алып киришти. Өзүнө келгенде палатага чыгарабыз дешти. Мен Сайпи менен үйгө келдим. Неберелер да жалгыз калды эле. Абаң калган. Кызым өзү бир кырсык келсе, биринин артынан келет экен. Анипа да баласын көтөрүп келип кетти дегенде, атамын аялы уул төрөгөн эсиме келиптир. Атам жакшы болуп калсын. Мен амама чалайын. Анипа эженин баласы чоңоюп атабы? Менин инилерим жакшы эле жүрөбү деп сурасам, ооба, баары жакшы деп чоң апамын айтканына ишенген деле жокмун. Анипа төрөгөндөн кийин менин инилериме күн жок экенин сезип эле жүрөм. Бирок айлам жок. Мен алыстамын. Абама чалып атамы сурасам, жакшы кызым, кабатыр болбо. Мен да үйгө кетем деп жолго чыктым. Атаң палатага чыгарылган. Эми такай инсулин алып жүрбөсө, сахары көтөрүлө берет экен дегенде. Инсулинди түшүнбөгөн жаным, ал эмне десем, укол деп түшүндүрдү. Атам ооруканада. Жаман болсо да Анипага чалып инилеримди көрүп кабар алайын дедим. Канчалык колум, Анипанын номерин тергиси келбесе да, инилеримди көрүшүм керек эле. 3-4 жолу чалганда гана Анипа эже телефонду көтөрдү. Кандайсыз? Чоңоюп атасыздарбы? Жакшы элеби? Ыйлак эмеспи? Деп Анипага кошоматтанып, жакшы сүйлөөгө аракет кылдым. Жакшы, өзүң кандай? Юкаң чоңоюп калды. Биз жакшы. Атаң ооруп ооруканада дегенде. Ооба, абам менен сүйлөштүм. Палатага алып чыгыптыр деп. Бир аз сүйлөшкөндөн кийин, инилерими чакырып беринчи, бир көрөйүн. Көптөн бери көрө элекмин десем, азыр Изат бала тербетип аткан деп, бир бөлмөдө быйтыйган колдору менен бешик тербетип жаткан Изатка телефонду берди да, сыртка чыгып сүйлөш, баланы ойготосуң деди. Изат, кандай балапаным, жакшы жүрөсүңбү? Мирзат акен гана, чакыр акеңди да десем, сууга кеткен, жакшы эле жүрөм эже, деп мурдун шуу тарткан иним менен дагы сүйлөшкүм келип, кандай жүрөсүң?
Сагынбадыңбы мени десем, сагындым деп башын жерге салгандан башка түзүк деле сөз сүйлөгөн жок. Мирзат акам келатат деп, арбайып арабада суу сүйрөп келе жаткан Мирзатты көрсөттү. Мирзат ака Нурзат эжем деп телефонду бергенде, балалык деген эмне экенин билбеген, муңдуу көздөр көп азапты жашырып жүргөн иним телефонду алганда ыйлап жибербейин деп өзүмдү карманып: "Кандай Мирзат? Ушул бидондогу сууну өзүң сүйрөп келатасыңбы?" "Оорго" десем, "Жакшы эже, өзүңүз жакшысызбы?" "Бидон толо эмес, алып келе алам" деп иним чоң иш кылгандай мактанып койду. Нурзат эже, Айзат эжем гана деп сураса, билип калган окшойт иним дагы деп. Айзат эжең иште, эмнеге деп сурасам, жөн эле мага телефон алып берем деген эле да дегенден. "И жаным, өзүм алып берем. Кандай жакшы жүрөсүңөр бейзат, эмне сүйлөшпөйт" десем, эже деп улам даалысын көрсөтөт. "Мирзат эмне даалыңы көрсөтүп атасың? Тынчылыкпы" десем, "Чүш" деп коет дагы. Бул жерде бир нерсе бар экенин сезип, эртең чоң апамын үйүнө барып мага сөзсүз чал. Мектептен келе жатып, түз чоң апаңын үйүнө бар деп иниме айтып, телефонду өчүрдүм. "Нурзат, жүр чай ичебиз. Айыл тынч бекен. Сүйлөштүңбү" деп чакырган Гүлбарчын эжеме. "Эже, билбейм, Мирзат улам даалысын көрсөттү. Эртең чоң апамын жанына барып мага чал" дедим. "Көңүлүм жайында эмес" десем, "Сен да чарчадың. Жүр чай ич, эс ал. Эртең мен бара албайм. Кичине ооруксунуктүрөм. Сен адвокатка акчаны алып бер. Эртең кимге выходной болсо, сага кошуп берем" деди. Квартирадагылардын баары Айзаттын камалганын уккан. Айбарчын эжем төкпөй чачпай айтып бериптир. Адвокатка 80 миң рубль алып барып бердим. Эми максатым сиңдимди чыгарып алуу. Абама чалып атамды сурасам, бүгүн ооруканага барган жокмун. Эртең барам дегенден. Макул. Мага чалып коюң, атамын жанына барганда" дедим, кабатырланып. Түнкү иш издеп үйдө отурсам, чоң апам чалып калды. "Мирзатты чал" деген элем. Балапаным чалып атат окшойт" деп телефонду көтөргөнчө шаштым. Нурзат Мирзат сүйлөшөт экен деп телефонду Мирзатка берди. "Нурзат эже, кандайсыз? Айзат эжем дагы жакшыбы? Изат экөөбүз келдик" деп чоң адамдай сураган Мирзатка айланып кетейин. Чоң адам болуп эжелерин сурап калса, "Кечээ эмне болду? Далыңы көрсөтүп сүйлөбөй калдың" десем, "Ани папама айтпасаңыз айтам" дегенден, "Айтпайм, эмне болду эле" деп сурасам, "Азыр" деп Изаттын далысын көрсөттү эле. "Көгөрүп тиштелген из турат". Кудай, бул эмне? Ким мынчалык айбандыкка барды? Ким тиштеди сени" деп сурасам, "Бешик тербетип атып уктап кеткен экенмин. Дагы уктайсыңбы" деп Ани папам тиштеп алды" дейт. "Гүлбарчын эже, мынаны караңызчы. Мынаны сиз да көрүңчү" деп көз жашын токтобой телефонду эжеме бердим. "О, Кудай, жетимдерди кордой берсе болобу? Изат эле кичинекей го. Эмнеге менин инимдин далысын тиштейт? Эмнеге бизге мынчалык азап берип атасың? Кайсы жерден ката кетирдик? Мейли, Айзат экөөбүзгө азап бер. Кичинекей инилеримди жөн эле койсоң болбойт беле? Кайсы күнөөсү үчүн наристелерге мынча азап бересиң" деп сүйлөнүп да, ыйлап да аттым. "Апа, бул Анипа деген адамбы? Бул эмне кылганы? Жетимди кордобой башынан сылабайбы? Өзүндө деле кыз бар, жакында дагы эне болду. Бул аял ушинтип урса өлтүрүп коет го. Жөнөтпөң экөөнү тең, ушул жерде жүрө берсин. Бир чөмүч ашыкча суу куйсаңыз тоюшат. Өздөрүн өздөрү өрүп эптеп калышкан. Сизге оорчулугу деле түшпөйт. Неберелериңиздин кийимин жууганда кирлерин жууп коесуз. Жөнөтпөң, мен азыр Анипага чалып энесин окутам" деп Гүлбарчын эжем чоң апама айтып атты. "Чоң апа, сиз карап туруңузчу. Мен акча салып турам ай сайын. Мен барганда Анипа менен өзүм сүйлөшүп алам. Суранам, жөнөтпөң" деп мен да сөзгө аралаштым. "Мирзатка беринчи, сүйлөшөйүн" деп инимди чакырттым. "Нурзат эже, мага кроссовка алып беринчи, Изатка дагы" деп али бала, "Оюнда эч нерсе жок, Мирзат эжем, алып бербейм деп коет бекен" дегенсип мага күрүмсүрөп карайт. "Садагам алып берем. Силерге алып бербей кимге алып берем? Азыр кетпейсиң, Изатты жакшы кара. Чоң апаңын үйүндө жүр" деп Мирзатка айтсам, "Эже, мен барбасам Анипа апам урат да" деди эле. "Урбайт, барбайсың. Абаң кийимдериңерди алып келип берет" дедим. Гүлбарчын эжем кайра чоң апама дайындап, "Кетирбеңиз, атам барып кийимдерин алып келет. Мен азыр Анипага чалам" деди эле. "Кой кызым, мейли балдарды жөнөтпөйм, бирок Анипа жиндиге теңелбей эле кой" деди. Гүлбарчын эжем көнгөн жок. Сүйлөшүп бүткөндөн кийин Анипанын номерин менден алды.
Кандайсыз жеңе? Мен Гүлбарчын деп Анипага чалды эле. Анипа жасоокерленип: Кандайсыз кыз? Эжеңиз жүрөбү? Биздин кыздар жакшыбы деп сурап кирди. Биз өтө жакшыбыз. Бизден кабатыр болбой эле коюм. Сиз адамсызбы? Ит дагы өзүнүн күчүктөрүн коргойт. Менин инилеримди коргогондун ордуна неге кордойсуз? Изаттын желкесин ким тиштеди? Кызыңыз эмнеге урат? Мен барайын, сиз менен сүйлөшөм. 2 комнат үйүңүзгө киргизип алып, каалагандай кордосом боло берет деп атасызбы? Деп Гүлбарчын эжем Анипаны урушуп кирди. Ким айтты урат деп? Сен Москвада отуруп алып эмнени билет элең? Тамагын кылып, кирин жууп отурганыма рахматыңар ушулбу? Деп Анипа аңкылдады. Кирин жууп, тамагын кылып атканыңды милдет кылып аткан болсоң, барбайт бүгүндөн баштап. Кийимдерин даярдап кой, атам келип алып кетет. Атасы сага керек, балдары керек эмеспи? Же тийип атканыңда балдары бар экенин билбейт белең? Деп Гүлбарчын эжем сенсирип урушуп кетти. Алып кет, керек болсо атасын кошуп алып кет. Акча таап оңолуп калдыңарбы? Деп Анипа да бош келбей кыйкырды. Алып кетем эле, сага кор болгондон көрө жүрсүн биздин үйдө. Сага сөз жетпеген акмак экенсиң, деп Гүлбарчын эжем телефонду өчүрүп, кара тизмеге киргизип салды. Мага чалды эле. Мен да көтөргөн жокмун. Өлүгүдөй каргап, сы жөнөтүп жибериптир. Теңелбей эле коеюн деп жооп берген жокмун. Адвокаттын жардамы менен Айзатка кийим-кече, керектүү нерселерин алып барып бердим. Өзүм военныйларды тейлей турган поликлиникага түнкү ишке кирдим. 3 кыз 6 кабат поликлиниканын коридор, лестница, туалеттерин тазалайбыз. Күндүзү башкалар иштейт. Алар кабинеттерин тазалайт. Атам 10 күндөй ооруканада жатып жакшы болуп чыкты. Инилерим чоң апамдын үйүндө. Семирип, уурттарында күлкү пайда болуп, жакшына болуп калышкан. Анипа атама жаңжал кылган окшойт. Үйгө алып кетем деди эле. Мен көнбөй койдум. Анипа уруп, жиркесин тиштептир десем деле, атам Анипа тарап болуп актай берет. Чоң апама акча салып, инилериме кийим алдырып бердим. Мен Анипага акча салсам деле, инилериме кыйратып деле эч нерсе алып бербептир. Адвокат сотто чыгарып алам деп бизди үмүткөр кылат. Гүлбарчын эжем да уул төрөп алган. Күйөөсү Молдован болгон үчүн уулунун атын Денис деп коюшту. Жазуу өтүп төрөгөнгөнбү? Аны эч ким деле атасы ким деп сурабай, жакшы кылды. Өзү үчүн болсо да төрөп алды деп коюшту. Бир күн ишке кетип атсам, эшиктин алдында көзүн жымшыйтып таалай туруптур. Мени Айзат экөө узатып келишкенде үйдү көрүп алган эле. Эмне келдиң? Дагы эмне каалайсың? Сага окшогонду эркек деп да эсептебейм. Жогол көзүмө көрүнбөй деп жиним келип урушуп бердиң. Мен Айзаттын кабарын билейин дегенмин. Жаман оюм жок деген таалайдын сөзүн уккум келбей, токтосоң дегенине карабай кетип калдым. Оюм Айзатта. Камалганына 1 ай болуп калса да такыр байланыша элекмин. Соту качан болот деп күтүп жүрөм. Эртең менен иштен келип чай ичип отурсам, адвокат чалып калды. Тынчылык бекен деп телефонду көтөрсөм, азыр жолугушуң керек мага. Бирок өзүңдү карма. Кергенинде айтам дегенинен, Айзатка бир нерсе болдубу десем. Сен кел, Айзат ооруканада. Сен түз офиске кел, анан сүйлөшөбүз. Бирок өзүңдү карма. Мен сени өзүмдүн офисинде күтөм деп телефонду өчүрүп койду. Айзатка бир нерсе болгон. Болбосо өзүмдү карма деп айтпайт. Эмнеге ооруканада? Айзат өзүнүн жанын кыйды бекен? Же бирөө өлтүрүп койдубу деп оюма ар нерсе келди. Бар эртерээк, тынчылык болсо экен. Баланы караганы бирөө болгондо чогуу барат элем. Мага кабарын билдир. Болбосо Айбарчынды жумушунан жооп сурап, сени менен бар дейинби деген Гүлбарчын эжеме. Өзүм барайынчы. Эмне болсо да тирүү болсо экен деп шашылып адвокатка жөнөдүм. Шашып чуркап кетип атам, бирок жетейин дебейм. Канчалык шашкан сайын буттарым кыймылга келбегенсийт. Метродон чыгып чуркап адвокаттын офисине жеттим. Барсам бирөө менен сүйлөшүп атыптыр. Бош эмес экен. Тезирээк бошоп калса экен деп күтүп турам. Күткөндө кычагандай бошобойт. Бир мезгилде сүйлөшкөн кишиси чыгаары менен шашып кирдим. Антон Юрьевич, саламатсызбы? Эмне болду? Айзат тынчпы? Эмнеге ооруканада деп биринин артынан бирин жаадырып суроо бердим. Эми кандай деп айтсам экен? Бирок өзүң карма. Айзат азыр жакшы, бирок ичиндеги баласын жоготуп алды. Эми туура түшүн. Ар түрдүү адамдар бар. Аларды көрүп бир аз психологиясы бузулдубу, же мындай нерсе баштан өтпөгөнгөбү, бир аз депрессияга дуушар болуптур. Мага тергөөчү айтканынан ооруканага барып көрдүм. Сага кат жазып берди. Өзүң оку.
Мен түшүнгөн жокмун деп кат сунганда, Айзатты эч ким урган жокпу? Өзүңүз көрдүңүзбү десем, жок, никакой побои нету. Я сам лично проверял дегенин угуп, адвокаттын жанында эле шашылып катты окуй баштадым. Нурзат эже кандайсыз? Мени кечирип коюң, жаштык кылдым. Атам менен сүйлөштүңүзбү? Мага жин деп атабы? Инилерим кандай? Эжемдер жүрөбү? Нурзат эже, мен жададым. Мени эртерээк алып чыкпасаңыз өлүп калам. Мага жылуу кийим берип жибериң. Сизди катуу өп Айзат деп куш тилиндей кат жазып жибериптир. Мен да ооруканага барсам болобу деп адвокаттан сурасам, жок, аны конвой карап отурат, жолуктурбайт деди. Анда азыр кийим алып келип берем. Алып барып бериңизчи десем, макул, эртерээк кел. Башка иштерим да бар дегенинен, ашып барса 2 саатта келем деп шашылып чыгып кеттим. Үйгө келип өзүмүн жылуу кийимдеримин алдым да, Гүлбарчын эжеме келип айтып берем деп шашылып адвокатка жөнөдүм. Жолдон магазинге кирип йогурт, печенье, нан, колбаса да сатып алдым. Бактыбызга дагы жакшы адвокат туш келиптир. Менин алып барганымды алып калып, кааласаң сен да кат жазып бер деп кагаз менен ручка сунду.